саламатсыңарбы ба? Бүгін менен кайрадан тогузунчу класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө тұрған сабактын темасына көңүл қойып жазып алсаңар сабактын темасы азот кислотасы Бұл сабактын жүрүшүндө сілер азот кислотасынын физикалық касиеттери менен таанышасыңар ошондой эле азот кислотасынын металдар менен болгон тажрыйбаларына байкоо жүргүзүп азоттун кычкылдануу даражаларынын өзгөрүүсүн салыштырасыңар анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй азоттун физикалык касиеттери менен таанышуу үчүн биринчи азот кислотасы менен иштөө эрежелери менен таанышып алалык бул сүрөткө көңүл бурсаңар силер эгерде лабораторияда концентрацияланган азот кислотасынын эритмесин колуңарга алып анын идиштин сыртындагы этикеткасын окуй турган болсоңор абайла көздү жана терини сактагыла деген жазууну окуй аласыңар себеби концентрацияланган азот кислотасы денеңерге тийсе анда сары такты пайда кылуу менен денени ачыштырат мындай учурда сууну мол агызып жууш керек андан кийин натрий аш с о үч бул соданын эритмесин даярдап алып дагы бир жолу нейтралдаштыруу менен денени жақшылап, чайқап, жууш керек болот силер лабораториялық шартта 63 үч пайыздуу концентрацияланган азот кислотасын колдоносуңар тыгыздыгы бир бүтүн ондон төрт грамм сантиметр кубка барабар бул кислота күкүрт кислотасы сыяктуу эле түссүз бирок булар дүүлүктүргүч кескин жыттуу түтөгөн суюктук концентрацияланган азот кислотасы адатта сары түстө болот мындай түстү ага азоттун төрт валенттүү оксиди же но эки газы берип турат себеби азот кислотасы аш но үч бул молекуланын төрт молу ажырап эки моль аш эки о сууну төрт моль но эки газын жана бир моль о эки кычкылтек газына ажырайт демек кислота күкүрт кислотадан айырмасы туруксуз кичине эле жарык тийсе ал ажырап no эки газын пайда кылат эгерде идиштин оозун ачык коюп жарык жерге кислотаны кое турган болсок анда ал түтөп no эки газын күрөң түстөгү газды бөлүп чыгара баштайт бирок суюлтулган кислотасы туруктуу анткени бұл күшті кислота болгондуктан анын эритмесинде иондорго толугу менен ажырап кеткендиктен суюлтулган азот кислотасы мындай түтүндү пайда кылбайт азыр силер көңүл бурсаңар азот кислотасында азоттун кычкылдануу даражасы плюс беш ал эми эно эки оксидинде кычкылдануу даражасы плюс төрт эмне үчүн биз силер менен өткөн сабакта күкүрт кислотасында кислотасында дагы оксидинде дагы кычкылдануу даражасы бирдей экендигин айтканбыз ал эми бул мисалда силер азот кислотасыныкы Плюс 5, аксетінде плюс 4 деген дейін көріп тұрауыз. Андазырсылер менен өткен сабақтағы азот кислотасындағы азоттың ғычылдану даражасы менен вален түліктерін дағы бір жолы қайталап, білім еске салып көрілі. Азот кислотасынан атом түсішін білесіңер, ең сұртқы ғатымарындағы валентті электронлардың саны 5 деп айтқанбыз. біз. Мұнаушыл 5 электронның 3-ші жұпсыз болғандықтан, 2 жүп ташқан электроны, бардығы 5 электроны болғандықтан, алар қычықылтек менен бірікмелерінде 5 электроны тен бері плюс 5 қычықылдану даражасына ей болуырын айтқан біз. Әлеме валент түйлігі 4 қанана бол алатты деп біз. Емін үшін, анкені бұл жерде жүпсіз электрондордың саны 3, ал 3 химиялық пайланышты түсі алады. Ушындойлы, жупташкан электронду дагы донор акцептордук байланыштын эсебинен төртүнчү химиялык байланышты түзөт ошондуктан анын жогорку валенттүүлүгү төрткө гана бара барабар экендигин айтып өткөнбүз себеби буларда д атомдук орбиталы жок анын жупташкан электрону козголо албайт ушундай эле кычкылтектин атомдун түзүлүшүндө дагы анын өзгөчөлүгүн белгилеп айтканбыз кычкылтектин кычкылдануу даражасы минус эки валенттүүлүгү эмне үчүн эки экендиги жөнүндө талкуулаганбыз анда келгиле азот кислотасын жазалы HNO3. Анда азоттың қышқылану даражасы плюс 5 деп жазасыңар. Алеме кислотасында осы валенттілігі 4 деп жазауыз. Ал 5 валентті бол албайды. Анда структуралық формуланы түзгенді бұл ереже келе бә, көңіл бұрсаңар. Мұн азыр сілерге азот кислотасының структуралық формуласын сұныштадым. Бұл жерде кислота қалдығына көңіл бұрсаңар. NO3 кычкылтектин атомдору эки валенттүү экендигин билебиз азыр эле айтып өттүк мына азыр кычкылтектин атомдору эки байланыш менен байланышкан кычкылтектин атомдорун көрсөттүм эки валенттүү ал эми кийинки кычкылтектикин карагылачы ал бир эле байланыш менен байланышса анда валенттүүлүктүн эрежеси боюнча ал туура эмес болуп калышы мүмкүн эмне үчүн анда силер менен электрондук формуланын жардамы менен бул мисалды тереңирээк карап көрөлү мына азыр электрондук формуласын сунуштап койдум силер электрондордун санына көңүл бургула сутек сырткы катмарында максималдуу түрдө эки гана электрон бата алат силер көрүп турасыңар өзүнүн бир электрону сары түстө тектен бир жупсуз электрон менен байланышып бир жуп электронду пайда кылды бир жуп байланыш түзүлөт ал эми кийинки кычкылтектикин карагыла сыртында баардыгы алты валенттик электрону бар жогорудагы формулага да көңүл бурсаңар болот ал жетпей аткан эки электронун суутектен экинчисин азоттон алды сегиз электронго толуктады кийинки кычкылтектикин карайлы бул кычкылтекте дагы алты электрону бар эки электронду азоттукунан алды ал эми кийинки кычкылтектикин карагыла алты электрону бар дагы эки электронду азоттукунан алды түстөрүнөн байкоо жүргүзсөңөр болот ал эми азоттуку кандай болот сегиз электронго толтуруш үчүн азот кайсыл кычкылтектин атомдорунан электронду алды Қайсынысынан алған жоқ. мен силерге көрсетіп берейін мына көңіл бұрғыла ал сол жағындағы тарабында сутек арқылы аркылуу байланышкан кычкылтекте бір ғана электронын алғандығын көріп турасыңар ал эми кийинки екі эки кычкылтекти карасыңар бирөөнөн алды ал эми алған алган жок мына ошондуктан анын структуралык формуласын түзгөндө азоттун атому кычкылтектин атомдору байланышкан эки кычкылтектин атомуна бир жарым эселик байланыш туура келип калат же болбосо бул жерде байланыш делокализацияланып кетет же болбосо структуралык формулада азотко плюс ал эми минус деген белгини кое алабыз эмне үчүн анткени электрондук формулада көрүп турасыңар кычкылтектин атомуна ал эки электронун берди сегизге толукташ үчүн бирок ал қычқылтектен өзү электрон алған жоқ. ошондуктан электрондун бергендигин плюс менен белгилеп ал эми тек болсо азоттон электронду алгандыгы үчүн минус менен гана шарттуу түрдө заряд менен белгилеп койсоңор болот мына ушул себептен азот кислотасында азоттун кычкылдануу даражасы плюс 5, а ә, бирок валенттүүлүгү эмне үчүн 4 экендигин азыркы схемалардан жардамы менен дагы бир жолу анализдеп кайталап койсоңор болот азот кислотасы күчтүү кычкылдандыргыч күкүрт кислотасы сыяктуу эле кычкылдандыргычтын кызматын аткарат бирок андан айырмасы күкүрт кислотасында суюлтулган учурда те кычкылдандыргыч ал эми анын концентрацияланган эритмесинде кислота қалдығы кычкылдандыргыч деп айтканбыз а бул кислотада айырмаланат бул кислотада H+ плюс эч качан кычкылдандыргыч боло албайт сутек иону ошондуктан азот кислотасына металды салганда аш 2 суутек газы бөлүнүп чыкпайт ал эми no бұл бул кислота калдыгы күчтүү кычкылдандыргыч себеби кычкылдануу даражасы плюс 5 ке барабар бул бар. учурда ал металдар менен реакцияга киргенде нитратты пайда кылат сууну пайда кылат жана ар кандай газдарды пайда кылуу менен азот кислотасы өзү калыбына келет Қандай газдар болушы мүмкін? мисалдарды қарағыла, жазып алсаңар да болот қалем калем сабыңарды алып бұл мисалдарды жазып же сақтау алған алганга аракет қылсаңар. Концентрацияланған, же сұйылтылған азот кислотасына металдарды салғанда, дайыма нитрат су, жана газ пайда болот Бұл жалпы ережені жазып аласыңар ал газдар қайсылар болушы мүмкін көңүл бургула эгерде азот кислотасына металды салсақ, кычкылдануу даражасы плюс төрткө барабар болгон эно эки газын пайда кылышы мүмкүн же болбосо плюс экиге барабар болгон эно эки валенттүү оксидин пайда кылышы мүмкүн жана ошондой эле кычкылдануу даражасы плюс бирге барабар болгон азоттун бир валенттүү оксиди н эки ону пайда ылышы мүмкүн жана азот нольго барабар болгон же болбосо азот газын пайда кылышы мүмкүн ошондой эле минус үчкө барабар болгон аммиак газын н аш үчтү же анын туздарын н ш төрт но үч аммонийдин нитратына чейин калыбына келет силер алдыдагы тажрыйбада жез металлы концентрацияланган азот кислотасы менен кандай реакцияга кире тургандыгын жана кандай газдарды бөлүп чыгара тургандыгына кылдат байкоо жүргүзүп отурсаңар анда эмесе тажрыйбага көңүл буралы жез металлы жана концентрацияланған азот кислотасы алынған. Мензуркаға бир аз өлчөмдө концентрацияланған азот кислотасын куюп алалық. түсүнө байкоо күлі. жез пластинкасын алып кичине өлчөмүн кесип алалы жез пластинкасын өңі қандай екендігін байқағыла. жезди концентрацияланған азот кислотасына салғанда реакция башталды баштапкы учурунда акырындан башталган акырындап тез тей баштады күрөң түстөгү бул азоттун төрт валенттүү оксиди но эки газы бөлүнүп чыгып жатат ал эми эритменин өңү кандай түскө өзгөрүп жатат кандай заттар алынып жатат реакциянын натыйжасында пайда болгон заттарды элестеткиле азыр жез пластинкасын толугу менен салалык реакция андан да тез жүрүп газды көп санда бөлүп чыгара баштады эритменин түсүнө байкоо жүргүзгүлө жашыл түстөн акырындап көгүлтүр түскө өтөт эритменин түсү көк түскө өттү азот газы бөлүнүп чыгып жатат анда бул тажрыйбаны мисалдардын жардамы менен дагы бир жолу эске салып көрөлүк тажрыйба үчүн жез металл алынган купурум деп жазылат концентрацияланган азот кислотасы алынды аш но үч деп жазылат ал эми реакциянын натыйжасында купурум но үч эки жолу деген туу алынды бул жездин эквиваленттүү нитраты деп аталат жана газ бөлүп чыкты но эки газы бул азотту төрт валенттүү тө оксиди жана ошондой эле суу бөлүнүп чыгаарын айтканбыз бул реакция жылуулукту бөлүп чыгаруу менен жүргөндүктөн плюс qу белгиси коюлат бул экзотермикалык реакция болуп саналат анда кычкылдануу даражаларын табалык же реакцияга чейин кычкылдануу даражасы ноль а реакциядан кийин плюс эки ошондуктан схемасын түзгөндө нольдон плюс экиге өттү деп жазып алабыз ал эми электрондун саны бул жерде нолдон плюс экиге өтсө қышқылдану даражасы жоғарылады. Анда 2 электронын берді, жес қалыуына келтіргіч. Азоттық қырайлы +5-тен 4 көтті. Бұл үчерде схемада плюс +4 плюс +5 деп жазып алабыз. Анда қышқылдану дәрежесі төмендеді. 1 электронға тө... төмендеді. плюс +1 электрон деп жазабыз. 1 жазылбайды. Анда жеңдік шаралық. Бұл жерде жес 2 электронын азотқа берді. Азот 1 электронды жтен кошуп алды мына ошондуктан эки деген коэффициент теңдемеде кычкылдануу даражасы өзгөргөн азоттун төрт валентти оксидинин химиялык кимия, формуласынын астына жазылат анда азоттун атомун санын санайлык реакциядан кийинки азоттун атомунун саны төрт эмне үчүн төрт экендигин көрүп турасыңар нитраттын курамында эки атом азот андан кийинки азоттун оксидинде дагы эки атом азот деп окуйсуңар баардыгы төрт мына ошондуктан реакцияга чейинки азот кислотасынын астына төрт деген коэффициентті коебуз азыр суутекти теңдейли аш реакцияға чейін төрт а реакциядан кейін эки мына ошондуктан эки деген коэффициентти коюп төрт деп теңдеп алабыз калган атомдордун санын санасаңар кычкылтектики жездин атомдордун саны теңдеме де тең экен азыр силер менен ар кандай концентрациядагы азот кислотасы кычкылдандыргыч касиетке ээ экендиги жөнүндө сөз кылалык мисалы кычкылдануу даражасынын шкаласына көңүл бурсаңар азоттун кычкылдануу даражасы эң жогоркусу плюс беш бул азот кислотасында ал эми эң төмөнкүсү минус үч бул аммиак газында андан сырткары азот кислотасы бул жерде плюс төрттөн минус үчкө чейинки кычкылдануу даражасын өзгөртүү менен калыбына келет мисалы н о эки газында плюс төрткө өзгөрсө эн эки о үч оксидинде плюс үчкө ошондой эле эно оксидинде плюс экиге жана н эки о бирваленттүү оксидинде плюс бирге жана азот газында нолго чейин өзгөрөт демек азот кычкылдандыргыч гана болуп саналат бул учурда ал кычкылдануу даражасы плюс төрттөн минус үчкө чейин өзгөртүү менен мына ушундай ар түрдүү газдарды бөлүп чыгарат экен ал эми газдардын бөлүнүп чыгышы бул азот кислотасынын концентрациясына көз каранды болот эгерде азот кислотасы 60 пайыстан жогору болсо концентрацияланған, ал эми пайыстан төмен болса, болсо тұлған кистата деп аталат Бұл учурда бөлім шыққан газдар дагы концентрацияға көз қаранды болот мисалы жез металы менен болған тажрыйбага азыр эле байкоо анда жез концентрацияланған азот кислотасы менен же 60 пайыздуу азот кислотасы менен реакция киргенде газын бөліп шығарды ал эми суюлтулган кислотасын колдоно турган болсок анда н о же болбосо кычкылдануу даражасы плюс экиге барабар болгон оксидин бөлүп чыгарат эсиңерге сактап жазып алгыла эгерде концентрацияланган кислотасы жиз менен реакцияга кирсе төрт валентт оксиди пайда болот экен же болбосо азоттун кычкылдануу даражасы плюс төрткө чейин калыбына келет экен ал эми суюлтулганда болсо но эки валенттүү оксидине чейин концентрацияланган азот кислотасы алюминийге чейинки металдар менен аракеттенишкенде эн эки о оксидине чейин калыбына келет мисалы концентрацияланган кислотага активдүү металлдар катарында калий натрий магний кальций металдарын салсак эн эки о оксиди пайда болот экен ал эми суутекке чейинки жайгашкан цинктен коргошунга чейин жез жана күмүшкө чейинки металдарды салсак анда эно эки оксидине чейин калыбына келет экен анда мисалдарды қарап көрөлү кальций металына концентрацияланған азот кислотасын кошсок кальцийдин нитраты жана суудан сыртқары n 2 о оксиде пайда болгондугун көріп турасыңар ушундай эле дагы бир металды алалы никел. таблицадан тапсаңар болады. Никел қайсы жерде жағашқан. анда никел реакцияға кіргенде қандай заттар пайда олды, көңіл бурсаңар никелдин нитратынан сыртқары су андан башқа газ пайда болды. Бұл реакциялардың теңдемесин дагы бир жолу теңдөө үчүн кычкылдануу калыбына келүү реакцияларынын теңдемесин түзүп дагы бир жолу карап койсоңор ал эми суюлтулган азот кислотасы алюмнийге чейинки металдар менен аракеттенишкенде нш төрт но үч амонийдин нитратына чейин калыбына келет мисалы суюлтулган кислотага калий натрий магний кальций сыяктуу активдүү металлдарды салсак аммонийдин нитратына чейин калыбына келет экен ал эми жез сымап күмүш сыяктуу металдарды салсак эно оксидине чейин калыбына келет экен анда мисалдарды карап көрөлү мисалы магнийге азот кислотасын кошсок магнийдин нитраты суудан сырткары наш төрт нo үч деген туз пайда болду ошондой эле жзди салып көрөлү бул жерде эно оксиди пайда болду силер жогорудагы таблицанын жардамы менен башка металдарды дагы реакциясынын теңдемесин түзүп мына ушундай кылып теңдеп алсаңар болот ал эми өтө суюлтулган азот кислотасында алюмнийден кийинки металдар аммонийдин нитратына чейин калыбына келе алат мисалы өтө суюлтулган кислота деп эки үч пайыз суу эритмесин айтабыз анда карап көргүлөчү цинк темир металдары жогоруда концентрацияланган эритмеде эно эки оксидин пайда кылат десек азыр болсо өтө суюлтулган эритмесинде аммоний нитратына чейин калыбына келет экен мисалы карап көрөлү цинкке азот кислотасын кошсок мына көңүл бургула эн аш төрт эно үч деген аммонийдин нитратын пайда кыла алат экен ал эми бул металлдардын ичинен платина алтын кислота менен аракеттенишпейт алтын азот кислотасынын бир көлөм ээритмеси менен туз кислотасынын 3 көлөм ээритмесинде же падыша арагында гана реакцияга кириши мүмкүн азыр болсо бул суроого ойлонуу менен жооп берип көрсөңөр биз жогоруда алган маалыматтарыбызга таянып оюбузду жыйынтыктап көрөлүк биринчи стаканда концентрацияланган азот кислотасы куюлду жерде суюлтулган азот кислотасы үчүнчүсүндө өтө суюлтулган азот кислотасы куюлду деп элестетели биринчи стаканга салынган металды карагыла бул учурда кайсы газ бөлүнүп чыкты эно эки же болбосо кычкылдарыу саны плюс төрт экинчи стаканды карагыла суюлтулган азот кислотасына металл салынды бул учурда бөлүнүп чыккан газ эно газы бөлүнүп чыкты ал эми үчүнчү стаканда өтө суюлтулган азот кислотасына салынган металлда аммонийдин нитраты бөлініп шықты. анда ойланып көргүлөчү азот металдар қандай металлдар кандай салынған. салынган суроо түшүнүктүүбү анда мен жоопторду сунуштайын Бірінші жооп бірінші стаканда күміш екінші стаканда жез үшінші стаканда цинк салынды ал эми экинчи тосы тез тескерисинче бірінші стаканда цинк екіншісінде жез үшіншісінде күміш салынды силер эгерде жогорудагы таблицалардың мисалдарын есіңерге сақтап қалсаңар, ал маалыматтарды түшүнгөн болсоңор анда албетте туура жоопту тапты деп ойлойм мен силерге туура жоопту сунуштай берейин силер бул жоопторду өз алдыңарча да жазып текшересиңер туура жооп биринчиси демек биринчи стаканда күмүш экинчи стаканда жез үчүнчү стаканда цинк салыныптыр бул реакциялардын теңдемелерин сүп кычкылдануу калыбына келүү ә, методунун жардамы менен теңдемени не теңдеп койсоңор болот азыр болсо азот кислотасында темир пассивдешкендигин тажрыйбадан көрөлү темир металлы концентрацияланган азот кислотасына салганда бир аз реакция башталат бирок реакция тез эле токтоду жогорудагы тажрыйбадан көргөндөй ал түтүн газды пайда кылган жок себеби бетинде жука пленка пайда болот дагы андан ары реакция жүрбөйт же болбосо кислота менен аракеттенишпейт мына ошол себептен темирден цистерналарды даярдап анда азот күкүрт кислотасы сыяктуу концентрацияланган кислоталар сакталат анда месе сабагыбызды жыйынтыктайлы силер менен бүгүнкү сабакта азот кислотасынын физикалык касиеттери менен тааныштык ошондой эле анын учма суюктук экендигин билдик натыйжада суу газдар бөлүнүп чыга тургандыгын айтып өттүк бул кислота учма суюктук экендигин түсүнөн байкоо жүргүздүк андан сырткары азот кислотасынын кычкылдануу даражасы плюс бештен плюс төрткө плюс экиге плюс бирге нолго жана минус үчкө чейин өтө өті тургандыгын жана бирикмелер менен тааныштык ошондой эле кычкылдануу даражасы өзгөргөндө канчадан электронду кошуп алгандыгын булардын мисалдарын айрымдарын карап көрдүк мындан аркы сабактын жүрүшүндө азоттун кычкылдануу даражасынын өзгөрүшү менен жүргөн реакциялардын теңдемелерин жазып дагы бир жолу кайталап койсоңор болот анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула